врачтардын баары эле өзүнчө эле азыр мындай особенно хирургдар өздөрүн кудай сезип алган, эмне көп, оору көп. Мен да ушу жанагындай интеграциянын ачылышында ошол бизге кирип аткан дарыларды жөн эле нандай кыргыздар жеп атканда мен ошо таң кала баштадым. Эмне көп, дары көп, эмне көп, дары көп, канчап келсек да эмне көп, дары көп, ошо оорулар андан беш бетери көп болгондуктан мен айтып кетип атам. Врачтар мен кудаймын деп кетишкенде бүгүн мен кылып атам, бирок мен дагы да айтам, биздин колубуздан эчтеке келбейт. Мен ушу айтат элем, бүгүнкү күнү руханий карабайын. Врачтар жөн эле жүрүшүп атат деп айтам да. Убактылуу денесин дарылады, кийин кайра эле баягы кайтып атат. Эмне үчүн экен руханий жагында кыпчылып жатат ал. Анан кайра күчөгөн осложнение, анан метастаз берип деген, анан минтип деген сөздөр таап атат го. Бул былжыраган сөз. Мындайча айтканда, сен до концанын себебин билген жоксуң деген сөз да. Мен ошон үчүн айтып кетет элем. Эми бизди ушундай кылып таталып жараткан медицинанын билгендер түшүндөр айтат. Биз уктап атабыз, процесс өзү жүрүп атат. Көзүбүз уктаган менен мурдубуз демелеп атат, ар бир өпкөбүз, бөйрөгүбүз тиги баары бул заң чыгып атат, ар бир клеткага жаңы нерсе бар, жаман нерсе, бүт процесс жүрүп атат. Аны ким башкарып атат дегенди медицина түшүндүрө албайт аны. Мына ошон үчүн биз неге кайтабыз? Менмин дегенден алыс болойлу дегенден кайтайлы деп атабыз да. Менмин деп жүрүп эмнени көбөйтүп алдык? Бул өзү жакшы нерсе эмес. Мен дагы да айтат элем. Кайра рухка кайрыла турган болсок, рухту биз билбейбиз, рухту бизге Аллах Таалам жана пайгамбар саллаллаху алейхи жеткирген, эң сонун абылда жеткирген. Ошону билсек, биз жакшы дарылайбыз.